Бүгүн биздин жолубуз тарыхый маанилүү жерден өтөт. Анда көп кылымдык салттар сакталып жатат. Казак элинин улуу тарыхынын мурасы. Кош келиңиздер. Бул Сырымбеттин этеги. Бул жерде бийик карлуу чокулар жок. Бирок бул жердин тарыхы тууралуу көптөр билет. Географиялык өлчөмдөр боюнча аны тоо деп эсептөө да кыйын. Ошого карабастан касиеттүү тоолор тарыхка эбегейсиз салым кошкон көптөгөн чыгаан инсандардын калыптанышына күбө болгон. Тоо этегинде жүрүп Ханыша Айганымдын ээлигине жеттик. Ал Сырымбет тоосуна жакын жерде тургузулган. Анын өзгөчө мааниси эмнеде? Эмне үчүн Айганым ордосу деп аталып калган? Баарын ирээти менен айтып беребиз. Айганымдын ордосу чоң тарых. Эмне үчүн ал ушундай аталып калган? Айганым Саргалдак кызы ким болгон? Айганым 19-чу кылымдын коомдук ишмери болгон. Айганым Эсил дарыясынын боюнда жашаган атактуу Малим ажынын Саргалдактын кызы. Кошумчалай кетсек, ал Казактын атактуу ханы Аблайхандын келини, Уали хандын жубайы, окумуштуу жана этнограф казак тектүү биринчи саякатчы Чокан Уалихановдун чоң энеси. Интеллигент үй бүлөдөн чыккан Айганым бала кезинен билимдүү, алысты көрө билген, максаттуу кыз болуп чоңойгон. Ал 6 тилде, анын ичинде араб, фарс, чагатай жана орус тилдерин жакшы билген. Ал ошол кездеги орус ак сөөктөрүнүн арасында мода болгон француз тилин да үйрөнүп чыгып тарыхын жана философиясын жакшы билген. Чокандын чоң энеси кадырлуу адам болгон. Ал элдин эсинде дал ушундай сакталып калган. Айганым ханым саясий жана коомдук маселелер чечилген жыйындарга катышкан. Тарыхый булактардан белгилүү болгондой, Айганым бетке айткан айым болгон. Айганымдан баш кошууга макулдук алуу үчүн Уали хан 1805 жылы анын шартын аткарууга Көкшө таудагы байбичесинин айылынан ырак Сырымбет тоосунун этегинде ордо курууга аргасыз болгон. Канайым Айганым Уали хандын токолу. Ал өзүнүн интеллигенттүүлүгү менен айырмаланып, тектүү үй бүлөдөн болгондуктан өзүн намыскөй татыктуу алып жүрчү. Ошонтип ал Уали хандын сүйүктүү жубайы болуп калат. Уалихан енді 58 жасында осы Айғаным. Уалихан 58 жасында 17 жаштағы Айғанымды тоқолдуққа алған. Айғанымдың бірінші шарты өзімше жашоо эле. Ошондуктан бұл кооз жерді Сырымбет тоосунун этегинен табышат. Бир тарабынан Көкше, Сексен көлү, Кумдыкөл көлү. Көрүнүп тургандай аймактың жаратылышы укмуштуудай кооз. Бак тарактар, токой жаныбарлар бул жердин табияты керемет. Бекеринин ушул аймакты тандашкан эмес. Бәрі табиғаты мен жерде адем жерлер ғой. Содан кейін өш жерге қонысымды аударам деген сөз ғой. Сарыарканын түндүгүндө жайгашкан аймак батышта Имантау жана Сырымбет тоолору менен чектешет. Учурда бул аймак түндүк Казакстан облусунун Айыр тоо аймагындагы Сырымбет айылы деп аталат. Бул жерде бир кезде Уалихановдордун үй бүлөсү жашаган. Жери түшүмдүү, суусу мол. Бул жерде бардыгы Айганым ордосу деп атаган мурастар сакталып калган. Бул объект биздин заманга чейин жетпеши дагы мүмкүн эле. Изилдөөчүлөр болбосо, урпактары ал жөнүндө билбей дагы калышмак. Mm-hmm.
Оба ордунун курулушуна Айганым ханыша өзү салым кошкон. Анын үстүнө ошол доордо казак талааларына орус дөөлөттөрүнүн архитектурасын биринчи жолу ал киргизген. 1824 жылы курулушка 316 жоокер жана 126 уста тартылган. Ал эми бул 12 бөлмөлүү жыгач үй жергиликтүү карагайдан тургузулган. Бул сол кездеги мына 2-чи Александрдын буйругу менен арнайы жарлыгы менен каржы каражат бөлүнүп, шеберлер алынып, ошондо Александр падышанын атайын буйругу менен каражат бөлүнүп, усталар алынып келинип, бул үй дворяндардын үйүнүн үлгүсүндө курулган. Бирок бул жерде чыгыштын раңы бар. Өзүңөр көргөндөй, мында мечит, чарбачылык курулмалары бар. Казак хандыгы кулаганда дагы Сырымбет борбор болуп калып, мында көптөгөн орус саякатчылары келишкен. Ошондо Айганым Канайым бул жерде биринчи медресени уюштурат. Сол кездеги орустун саякатчылары келген. Ошо жерде Айганым ханша биринчи медресе уюмдаштырган. Ол кезде 5000 рубль дейт. Каражат берип, сол казактар. Ошол кезде 5000 рубль бөлүнгөн дешет. Казактар 5 үй тургузушкан. Алардын арасында бул чоң конок үйү бар. Конок үйдө чокандын болочок бөлмөсү, Айганымдын жеке бөлмөсү, бул болсо конокторду кабыл алуу бөлмөсү. Бул медресе мектеби. Айганым абдан билимдүү болгондуктан биринчи кезекте бул жерге мектеп салынып, анда байлардын, султандардын балдары эле эмес, билим алууну каалагандардын баары окушат. Айганым баарын окутат. Андан ары карай борборунда мончо, андан кийин шайман сарай, андан ары мечит турат. Ары жакта шамал тегирмен турат. Тарыхый маалыматтар боюнча мунун баары ошол кезде тургузулган. Ол энди дермен, жел дермен. Сол себептен осы баары салынган. Көчмөн элдин да отурукташкан жашоо образына өтүүсү дал ушул мезгилге туш келет. Сырымбет айылындагы музей бир кезде казак талаасындагы агартуучулук менен бирге Европа маданиятынын үлгүсү болгон. Бул ордо бүгүнкү күнгө чейин сакталып калмак дагы эмес. Кептин баары Айганым Кенесары хан менен кеңешпей туруп коңшу орус падышачылыгынын букарлыгына макул болгондугунда. Бул өлкөнүн бүтүндүгүн сактоо максатында жасалган эле. Кенесары хандын эжеси Бопай коңшу өрттөп жиберген. 1930 жылдары жарым жартылай өрттөлгөн ордонун жыгачтарын коммунисттер курулуш үчүн пайдаланышкан. Кенесары хандын эжеси Бопай кол салып аны өрттөп жиберген деген божомол бар. Мына ушундан кийин 30-жу жылдары совет бийлиги келгенде экинчи жолу коммунист дегендер бул жерди башчынын уюгу деп санап, баарын талкалап коңшу айылга клуб жана окуу жайларын салышкан. Андан кийин бул жерде эч нерсе калган жок. Бала кезибизде бул тоого мөмө жемиш тергени келип, бул тууралуу билчү дагы эмеспиз. Албетте, бул ордону калыбына келтирүү эмес, табуу дагы мүмкүн эместей көрүндү. Терең изилдөө менен эбегейсиз аракеттин аркасында талкаланган артефактынын пайдубалын табуу мүмкүн болду. Шохан Валихановтун 150 жылдыгына үлкөн дайындык жумуштар жүргүзүлгөн кеңес дәвринде. Сол кезеңде жагы совет доорунда Чохон Валихановтун 150 жылдыгына карата чоң даярдык иштери жүрүп жаткан кезде Күкштау мамлекеттик архивинен Валихандын чоң ордосу Бурабайда, кичине ордосу Айганымдыкы деп жазылган документти таап алдым. Жагы Валихандын үлкөн ордосу Бурабайда, Айганым жашаган жер хандын чакан ордосу болгон. Сырымбетте Айганымдын. Айганым мекендеген жер бул хандын киши ордосу болгон жер. Бул тоо жол көрсөткүч. Тоону жок кылуу мүмкүн эмес болчу. Тоонун фотосүрөттөрү, чокандын дагы сүрөттөрү бар. Тоонун этегинде Айганым ээлиги жайгашкан. Кийинчерээк археологтор бир пайдубалды, андан кийин калган 4 үйдүн пайдубалын табышкан. Айганым музей ордосунун кызматкерлеринин айтымында 1980 жылы бул жерде ири археологиялык казуу иштери жүргүзүлгөн. Ошонун аркасында 5 үйдүн пайдубалын ачуу мүмкүн болду. 1992 жылдан бери бир токой чарбасына бул турак үйдүн планы берилген. Бир жылдын ичинде алар кайрадан курулду.
Karayalardın sözlerine dayanıp, izildöөчүлөр үйлөрдүн пайдубалдарын табышты. Архитекторлордун айтымында Айганым конушундагы имараттын дубалдарынын калыңдыгы 200-250 мм болгон устундардан тургузулган. Конуштун баштапкы көрүнүшү сакталып калган эмес, бирок конушту калыбына келтирүү учурунда архитекторлор археологиялык изилдөөлөр менен тарыхый маалыматтарга таянышкан. Ошондуп, эгемендүүлүктүн алгачкы жылдарында дагы бир объект тарыхый жана маданий эстеликтердин катарына киргизилген. 1993 году 1993 жылы археологиялык казуулардын изи менен бул имараттар кайра калыбына келтирилип, айрымдары көчүрүлүп, айрымдары жаңы материалдардан тургузулган. Бул хан ордунун имараттары. 1993 жыл Чохан Валихановдун туулган күнүнүн алдында Айганым конушу кайрадан пайда болду. Мында биринчи жолу толук оңдоп түзөө иштери жүргүзүлдү. Дубалдары бир кезде абдан эскирген, калыбына келтирүү иштери тарыхка жан киргизди. Чохандын сүрөт тартууга болгон сүйүүсү тарыхый факт. Өзүнүн бир эмгегинде ал чоң энеси тургузган ордонун мурдагы көрүнүшүн чагылдырган. Конушту калыбына келтирүүдө дал ушул көркөм өнөр чыгармасынын пайдасы тийди. Ошентип көп кылымдардан кийин Сырымбет тоосунун борборундагы хан ордонун тарыхый көрүнүшү сакталып калды. Бирок архитекторлордун көз карашы боюнча имараттын көлөмү жана жайгашкан жери Чохан Валихановдун 1853 жылдагы эскиздерине дал келбейт. Эскиздердин кээ бир маалыматтарына караганда гана Чохан жаңы конушту Айганым ордосуна окшош кылып сүрөттөгүсү келгендигин байкоого болот. Архитектор Жубайлар Төрөкуловдордун долбоору боюнча жалпы аянты 4030 чарчы метрден ашык имарат. Анын ичинде конок үй, мектеп, мечит, тегирмен, кызматчылар үчүн турак жай, мунчу жана чарба жайы калыбына келтирилген. Белгилей кетсек, Айганым конушу 1993 жылдагы калыбына келтирүү иштеринен кийин 2008-2010 жылдары оңдоп түзөө иштери жүргүзүлгөн. Кийин 2018-2019 жылдары дагы бир ирет ордонун тарыхый көрүнүшүн калыбына келтирүү иштери ишке ашырылган. Имарат карагайдан курулгандыктан кээ бир жыгачтары кургап, карарып, тешилип дагы калган. Ошол себептен аларды алмаштырууга туура келген. Архитекторлор фасадтын баштапкы көрүнүшүн сактап калууга өзгөчө көңүл бурушкан. Ошондой эле конуштун аймагын көрктөндүрүп, дарбазаларын оңдоп, тосмолорду ирээтке келтиришти. Тарыхта айтылгандай, чындыгында бул тосмонун ордунда мурда бийик тосмо боло турган. Мындан тышкары мечиттин манарасы, медресенин чатыры дагы оңдолуп түзөлдү. Архитекторлордун айтымында мончо менен чарба жайы гана баштапкы калыбында сакталып калган. Охота была, чтобы оно как бы первоначальный облик вернуть, но уже дерево оно такое подвержено природным влияниям, то есть рост. Мен аны баштапкы абалына келтиргим келди. Бирок жыгач табигый таасирлерден улам кургап, ал жерде жаракалар пайда болот. Бул жерге туристтер келишет. Ошондуктан устундардын үстүнкү катмарын боёп, кумдап, тешиктерин кайра толтурдук. Медресенин чатырынан суу агып жаткандыктан аны жаңы тактайлар менен жаап койдук. Кээ бир жерлеринде сынып же кыйшайып калган терезе блоктурун алмаштырдык. Башкы үйдүн сыртын толук оңдоп түзөп, сөөрүнү, чатырын ирээтке келтирдик. Реставрацию привели к крыльцу, с фасадной стороны зачистку брёвен. Казуу иштеринин жүрүшүндө алгач турак үй менен мечит табылган. Анын жанында медресе, чарба үй менен мончо жайгашкан. Бир миң тогуз жүз токсон үчүнчү жылы Чохан Валихановдун туулган күнүнүн урматына казак талаасынын аймагындагы социалдык саясий иштерге активдүү катышкан айым Айганымдын ордосу ачылган. Ачылыш аземи эл аралык деңгээлде уюштурулган. Музейдин салтанаттуу ачылыш аземине арналган тарыхый иш-чарага Казакстандын, Өзбекстандын жана Кыргызстандын президенттери катышты. Ошентип 19-кылымдын тарыхый маданий мурасы болгон архитектура эстелиги калыбына келтирилди. Бул Айганым конушундагы Чохан Валихановдун тарыхый этнографиялык музейи. Thank you.
Бизге өткөн кылымдардын үндөрүн, байыркы доордун сырларынын жаңырыктарын угузабыз. Бул жерде 9000ге жакын экспонаттар коюлган. Айганымдын өзү кылдааттык менен тандап алган эмеректер өз калыбында сакталып калган. Мында уникалдуулук, жарашыктуулук байкалып турат. Канайым Айганымдын бөлмөсүндөгү көшөгө, керебет, үйдөгү тарыхый эмеректер музей кызматкерлеринин атайын тапшырыгы менен жасалган. Чеверлер хан доорунун жаңырыктарын, ошол мезгилдин мейкиндигин жеткирип, ар бир эмерек аркылуу мезгил сырын ачып бере алышкан. Чокандын бөлмөсүндөгү эмеректер бизге ошол мезгилге сүңгүп кирүүгө жардам берет. Бул конак үй деп саналат. Энди кирип келгенде оң жагымызда бул Чокандын бөлмөсү деп саналат. Чокан бар. Бул чоң конок үй деп эсептелинет. Оң жакта Чокандын бөлмөсүнө кирсек, бул жерде катчынын үстөлү турат. Бир кезде 18-чи кылымда Лермонтов менен Пушкин ушундай үстөлдө иштешкен. Андан ары Алматыдагы Валентина Терешкова атындагы текстиль фабрикасында Чокандын 150 жылдыгына карата атайын биз үчүн бир нуска жасалган килем бар. Анын урпагы Шота Уалиханов бизге берген кутусу дагы бар. Кутучаны Чокан саякаттарында колдонгон, мындан тышкары казуу иштеринде табылган буюмдар дагы бар. Булар Уалихановтар үй-бүлөсүнүн буюмдары болушу мүмкүн деп ойлойбуз. Ошондуктан бул жерге жайгаштырылды. Иә, сол заттар энди биз санайбыз болсо Уалихановтардын әулетинин заттары деп, аны да сонда коюп койганбыз. Көптөгөн өнөр адамдары Айганым ордосунун ардактуу конуктору болушкан. Канайымдын конушундагы сыйлуу меймандардын арасында ошол кездеги улуу таланттар, атактуу Шоже, Акан Сери, Жаяу Муса бар. Айганым небересин кандай тарбиялады? Биринчиден, алардыкына болгон кадырлуу конокторду ар дайым терең урматтап, чапан, тулпарларды тартуулап келген. Ошентип ал үлгү болгон. Чокандын көз жумганын биринчи болуп, акын Орунбай Бертагы уулу поэзия аркылуу жарыялады. Бул чыгарма казак поэзиясынын 5 кылымы жыйынында сакталган. Бул жерге орус саякатчылары Чокандын достору тез-тез келип турчу. Алардын аркасында орус окумуштуусу, изилдөөчүсү Григорий Потанин, этнограф Александр Гейнс бар. Анын конушун көз жоосун алган эки тоо жаап турат. Таштак тоого жогору чыгып, кайра түшүп баратып, биз бир нече үйдү ортодо мечитти көрдүк. Анын жасалгасы ордого тең. Залда 12 пьесага чейин ойногон орган аспабы турат. Отуз сегиз жашында бийликке келген Айганым менен өз доорунда өкүмдар Александр I орус губернаторуна чейин баары эсептешкен. Казак Совет энциклопедиясында падыша өкмөтү орто жүз казактарына байланышкан маселелерди Айганым аркылуу чечкен деп айтылат. Мунун баары канайым Айганымдын ишмердүүлүгүнүн натыйжасы. Айганым да Абылай хандын мүлкүн мыйзамдаштырууга жетишкен инсан катары тарыхта калды. Алгач кыштоо, андан кийин конуш болуп бүгүнкү күндө тарыхый музейге айланган комплекс Сарыаркынын руханий жана маданий борборуна айланган. Ай
айганым мурасы доордо жоголбой, бүгүнкү күнгө чейин тарыхый мураска айланды. Көп адамдар бул тарыхка кол тийгизгилери келет. Муну жүз уккандын ордуна көрүү бактысына ээ болгон туристтер көп. Бул тарыхый жайга жакында 5000ден ашык турист келет. Бул жерде Түркия, Орусия, Швеция жана башка мамлекеттердин жарандары болушкан. Белгилей кетсек, бүгүнкү күндө музей комплексинин жетекчилиги көптөгөн туристтик компаниялар менен кызматташууну пландап жатат. Ошентип, бул кереметтүү жерге барууга мүмкүнчүлүк бар. Биз сиздерди күтөбүз.